Камилжан Өмірзақов Қарасу районының тұрғыны. Қария ұшыл тапта жол шетіндегі шетіндерден отын даярдауды. Тықандық менен ереттілікті бағалаған тұрғыны манилу өнектіктерден активті қатысушысыдағы. Әр кім өзіне келіп, дәжі боламам әткені, кімге сайлы әткені. Шайлоға үйбілімінен жоқ барып, қатышып келдік. Ечкен бізге тос қол болмады. Өз таңды өзі жасадық. Алтырғай ұлымда кімге дауыс бергенін маға айтқан жоқ. Мұрынқыдай айыл басшылар бұл жолы Шайло туралы оғыз ашып, сөйлешкенде жоқ. Талдоочулардың пикиринде бұл жолку шайлоо баштапкыларынан дал ушул мамлекеттик кызматкерлердин шайлоого аралаштырбай административдик ресурсту ооздуктай алганы менен өзгөчөлөндү. Ал эми кемчилиги техникалык мүчүлүштүктөрдүн болгону. Талдоочулар өнөктүк акыйкат өттү дейт. Шайлоо эл аралык эксперттерди, байкоочулардын баасы менен алганда демократиялуу, таза, акыйкаттуу өттү. Жеңгендер болот, жеңилгендер болот. Бул мыйзам ченемдик көрүнүш. Бирок акыркы жыйынтык чыга элек. Таза шайлоо өлкөнүн демократиялуу жолдо бара жатканын дагы бир ирет ырастай алды деген дуандын эли эми өзгөрүү менен өнүгүүгө үмүт артууда. 100% болбосо дагы 60-70% таза өттү бул шайлоо деп ойлоймун. Бул деген биздин алдыдагы келечектен үмүттөндүрөт. Демократиянын жолунда баратабыз, ушундай жакшы өнүгө берелик. Таза болду. Баягында чуркаган, үмүттөгөн жок. Эл добровольно өзүнүн эмеси менен тышташты. Ага шайла, буга шайла, акча берем, пелен пустан дей беришчи эле го, ондой жок. Бул жолу. Бул жолу өтө сонун өттү шайлоо, көңүлгө жаккыдай. Шайлоо күнү Ошто 593 добуш гана иштеди, жалпы 920 миңге чукул добуш берүүчүнүн 38% катышкан. Миргүл Бокошова, Акжолай Башев, Алатоо 24, Ош.